бүгүнкү күндө ошол өзүңүздөр көргөндөй эле өзгөчө абал салынып өзгөчө кырдаал учурунда ошол жалпы эле жарандар менен ошол карантиндик посттордо отурган кызматкерлердин ортосунда бир топ келишпестиктер болуп келет. Бул убакка чейин мына ошол өз антын берип, талаптарды так сактайм деген ички иштер кызматкерлеринин жалпы эле кызматкерлери коомду кандай тейлеп жатат? Бул тууралуу алдыда кененирээк сөз кылабыз. Каш катар тизилген унаалар, алардын ар бирин кайда бараарын аныктоо күч кызматкерлерине жүктөлгөн. Бирок бул жумуш үчүн айрым жарандардын нараазычылыктары пайда болду. Кээ бирөөлөр тейлөөсү начар десе, айрым жарандарга басмырлоо иретинде мамиле жасалууда дешүүдө. Негизи ушул күч кызматкерлеринин алып барып аткан жумушуна макулсузбуз. Макул эмесмин. Эмне себептен? Булар не за что да азыр эл каяка барат деп чоң иштей турган. Бул жерде азыр иштей турган эчтеке жок азыр. Эл өзүнүн иши менен жүрөт азыр. Биз безинге зор акча таап келдим. Азыр анияктан келсе 300 сом менен келем азыр. Азыр айта турган болсок, нереальный байгындай учурлар болуп атат. Карама каршы иштеп бирөөсүнө баягы мыйзам иштеп бирөөсүнө иштебеген учурлар болуп атат. Мен азыр өзүм да өз көзүм менен көрүп камерага тарткан учурлар болду. Негизи эле ушул талаптарда иштеп атабы? Мисалы, эрежени сактап атышабы, өзүн тааныштыруу? Өзүн тааныштырган жок. Ага чейин дагы бул жактан тартып, машинам азыр ачкан, өзүлөрү ачканга чейин барышты. Каяка кеттасың аны? Жеке коюп коюң да, жок. Тура берсин, ушул жерге гай тосту, ушул жерге токто. Майли. Группа кел тап. Майли. Түшүндүңбү? Макул. Аты жаныңыз ким ака? Жакын күндөрдө социалдык тармактарда милиция кызматкери айдоочуну жана жанындагы жүргүнчүнү ашата сөгүп, коомчулуктун терс пикирине кабылган. Кандай болгон күндө да милициялар өз маданиятын жана жүрүм турумун тейлөө маданиятын оңдоосу керек дешет юристтер. Бул боюнча атайын менимче тийиштүү азыр терс жүрүүлөр жүрөт болуш керек. Анын баягы өзүнүн чегинин, кызматтык чегинен чыккан орой мамилеси үчүнчү. Бул ар бир жарандын укугу, укуктары бул биздин башкы мыйзам менен бекемдеген. Эч ким ар намысына, беделине, абийирине шек келтирип, жаман сөз менен тилдөөгө эч ким укугу жок. Шаардык ишкер башкармалыгынын жетекчилик тарабынан түзүлгөн атайын комиссия жана ички иликтөө кызматы тарабынан жүргүзүлгөн комиссиянын чечимине ылайык аталган окуяга катыштыгы бар Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкери кызматтан бошотулду. Андан сырткары ошол жерде турган Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол кыймылын камсыздоо башкы башкармалыгынын Ош шаары боюнча бөлүмүнүн кызматкерине дагы кызматтан бошотуу боюнча сунуш Ички иштер министрлигине келтирилди. Ошол эле учурда айрым жарандар күч кызматкерлерине баш ийбегендик, бул мыйзамды тебелөөгө барабар деген пикирди карманып келишет. Ооруну алдын алуу үчүн жасалган аракеттерди туура кабыл алуу абзелдигин кошумчалашууда. Ал эми социалдык тармактарда тараган видеодон кийин бир кызматкер ИИМдин бетине көз түрттү деген да пикирлердин саны көбөйдү. Албетте, мындай дейт да, баягы кыргызда бир макал бар да, бир карын майды бир кумалга чиритет дейт да. Анан эч качан бардык элечи ушул укук органдары жаман деп айтууга бул эми мындай туура да келбейт, Кудайга да жакпайт. Бардык системада, бардык органдарда ушундай адамдар бар, ушундай кызматкерлер болот. Бул чоң баягы укук органдарынын беделин түшүрөт, албетте. Эскерте кетсек, бүгүнкү күнү Ош шаарына кирүүчү жолдордо карантиндик посттор иштеп жатат. Бул иш-аракеттер вирустан сактануу максатында коюлган. Ал эми Ош шаардык ички иштер кызматынын маалымат катчысынын берген маалыматында жарандарга орой мамиле кылган тартип сакчыларынын иш-аракеттери мындан ары да көзөмөлгө алынаарын кошумчалады. Таткаш Абдан, Адилет Нушанбаев, Нур Ньюс.